Болот, чыккыла, могу элдин алдынан чыккыла, капа болбогула. Ырысбек, мыногу чекедеги көрүүчүлөрдү жакшылап түшүндүрүп айтып кой, ортого көздөп жүгүрбөсүн ат. Кана, чыкпайсыңарбы дагы бирөөң, эй? Оодарышмакка чыккыла, мына тайга чыккыла. Жыгытканга тай, жыгылганга кой. Биринчиге. Экинчиге жыкканга торпок, жыгылганга серке. Даярдангыла, палбандар. Палбандар барбы? Убакыт өтүп кетип атыр, тездеткиле, палбандар. Биринчиге, кудай кааласа, Эрбол Аксыдан чыкты, мынакей Эрбол чыкты. Ассалому алейкум, көкбөрү күйөрмандары. Жок. Ассалому алейкум, Кыргызстан. Биринчиге, экинчигеби? Ала-Букадан баарыңыздарга салам айтабыз. Экинчинин бири Шакен балбандын ашына арналган аламан улак Атың ким? жана Замир уулу Аленурга арналган уул той 2 күндүк улак менен коштолуп атат, достор. Асылбек балбан өзүбүздө. Мынакей, бүгүн экинчи күн, улактын башы оодарышмак эреңиш менен башталганы турат, жигиттер. Мынагы Аксынын палбаны менен Асылбек палбанды биринчиге кармаштырасың. Машалла, мынакей балбандар. Экинчиге Акылбек менен Акылбек, айлана бер, палбан. Бул жерде азыр калыс менен бир сүйлөшүп алабыз. Кандай эреже менен? Мынакей, кудай кааласа, Аксыдан Эрбол чыкты, биринчиге, кудай кааласа, Ала-Букадан Асылбек палбан чыкты. Экинчиге мынакей Акылбек палбан ортого чыкты, чыга тургандар болсо чыккыла. Биринчи, экинчи болуп чечилди, көбөйбөгүлө, давай чыккыла аркага. Мынакей кетти, достор. Палбандар, токтоп тургула. Ой, туугандар, о акшапка ким? Камера болду. О, Асылбек, Акылбек, Акылбек, Акылбек. Акылбек. Асылбек менен ошо Эрболду кармаштырды. Сен токтоп тур, сен Нурбек менен кармаш. Нурбек менен кармаш. Нурбек чыгып келип тур сага. Эмне, алмаштуу булар? Ногу Нурбекке омин деп бир дуба кылгыла. Омин, Аллаху акбар, Акылбек экөөнө. Рыскүл ошо экөөбү. Болду, экөөнү ортого алып чыга бериң. Мынакей, достор, ушул эки балбан. Эки жерде оодарышмак болот, болду. Бир эле жерге кошулбайт. Эмне? Балбандар, мынакей. Бирөөнү Сайытбек экен кармаштырат, бирөөнү Рыскул экен. Рыскул экен, биринчини кармаштырың. Экинчи мынакей Нурбек Жаллабат менен Акылбек балбан кармашат, мына кудай кааласа. Чыгы ашыкча. Болду, чыккыла. Эки жакта эңишет экен бир учурда. Эки эле оодарышмак болду, болду. Мынакей. Асылбек балбан өзүбүздүн Балтагыл айыл өкмөтүнөн, Ынтымак командасынан төртүнчү команда, төртүнчү аркасында 4 жазуу. Кармашкыла. Рыскул аке, правиланы айтып түшүндүрүң, Ала-Буканын правиласын. Молодец, аке. Болду. Могу ортодо ат бастыргандар секер чыккыла. Силерден сураныч эми, а? Бу жерде Сайытбек экем, Рысбек, Рыскул эке чогуу калсын, болду. Камерачы төртөө. Кимисин тартабыз эми бу жерде? Калганы чыксын. Мынакей Ала-Букадан О! Асылбек, Асылбек балбан, Асылбек балбан. Мына. Эрбол Асылбек, Эрбол балбан. Карма, карма, балбан экен өзү дагы. Бир буралып туруп оңолуп кетти, достор. Мына сага Асылбек балбан. Балбандарга күч кубат бере берсин. Балбан күрөш жер. Мына Асылбек. Мына кетти. Билек менен күрөшкөн балбандар. Кайткыла артка. Молодец. Ай. Атактуу мейман балбандын. А, жигит экенсиң го. Мынакей ыкчамдык деген ушундай болот, достор. Бир оролуп туруп, кайра колун оңдоп кетти. Бул жерде Ала-Букадан Асылбек балбан, Аксыдан Эрбол балбан. Эрбол менен Чекеде туруп Асылбек экен. Бул ортого чыгыштын өзү кыйын, балбандар. Аксынын балбаны экен. Капа болбогула. Көк формачан Ала-Буканын балбаны. Кыйкырып сүрөп отурган жерде сүрөтөгөн сүрөгүлө, ортого жүгүргөн. Жалалабаттын балбаны менен кайсы балбан? Тарт! Ай, машалла! Асылбек. Колуңарга Сайытбек күч кубат, балбандар. Берки балдарды карап туруң. Асылбекти карагыла. Мынакей. Рысбек, жакшылап бер. Чекедегилерди ортого киргизе көрбө, Рысбек. Кармашкыла. Сайытбекке кармаштырып, убакыт өтүшпөй кармаштырып көп балбандарды. Тола-тола кармаштыргыла. Так, баракелде. Молодец, экөөңкө, молодец. Кербендик менен Ала-Букалык жигитти Сайытбекке экөөң тола кармаштырып коюң. Билектен кармашкыла. Мынакей Жаллабаттык Нурбек балбан менен Мейман балбандын баласы Акылбек балбан кармашып атат мынакей. Кызыл футболка Акылбек балбан, көк футболкачан Нурбек балбан. Ылдый жакта көк футболкачан Асылбек балбан, тери футболкадагы Аксулук Эрбол балбан. Ай, машалла, кармашты, билектен кармады жигиттер, ай, ай, ай. Кармаша бергиле, кармашкыла, кармашкыла. Мына кызык, достор. Экөөбүз айланып турсак, элдер тамаша кылат да. Кармашкыла. Ооба, тоспой турабыз. Жакшы, жакшы. Ал жакта Аксынын балбаны. Асылбек, Кайтбек өйдөрөөк чыгар. Мына кармады. Тубек өйдөрөөккө жылдыргыла. Кайчылашып кармады. Нурбек менен Акылбектин кармашы. Ай, ай, ай. Тарт, балбан. Күч бирдикте деген нерсе. Тарт, балбан, айда. Чындап коюш керек мынакей. Ай, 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 кайра чыгып кетти колдору. Кармашкыла. Аттарды бир кайрып, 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 кайрып. Молодец. Бул жакта Рыскул балбан калыстык кылып атат, бул жакта Кылыч балбан калыстык кылып атат. Мынакей, кызыл футболкачан ала букалык Мейман балбандын баласы Акылбек балбан. Көк футболкачан Жалал-Абаддык Нурбек балбан. Кармады. Карма, балбан. Асылбек балбан. Тарт, карма. Аксулук. Жигит, жигит. Мынакей. Жигит. Кармашып өтө күчтүү болуп. Ойбой, мына ай. Ой, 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 ой. Машалла. Мынакей, достор. Алабуканы балбан Асылбек балбан. Асылбек балбан пешенеңи Кудай ачсын. Машалла. Асылбек балбан. Асылбек балбан, токтоп турасың. Чекарага туруп турасың. Жарадың. Судья, Сайтбек, экөөнүн жаныңыз калып туруң, Сайтбек, экөөнү тең. Өтө мыкты күрөш. Мен Эрбол кетпей тур. Кармашканына баа бердим жигиттин. 100%лык жерден өзүн оңдоп кетти. Жердеги биздин тойдун балдары тай менен койду алып келгиле. Алып келгиле тай менен койду. Болот. Нурбек балбан менен. Ушул жерден жылдырбай тургула, Сайтбек. Тай менен койду алып келгиле. Тай Асылбек, бол, ошо судьянын алдынан жылбай тургула. Молодецсиңер, балбандар. Эреңиз ушундай болот мынакей. Баракелде. Рыскул ака, очколоруна эсептеп туруң, аке. Болду, алып келип атыр, алып келип атыр. Сабыр кылып тургула, сабыр. Тай менен кой келип атыр азыр мынакей. Мынакей. Азыркы эреңиш болду, келип атыр, келип атыр. Азыркы эреңиш ала букалык Асылбек балбан менен Аксулук Эрбол балбан кармашты мынакей. Жеңиш Асылбек балбанда болду. Молодец, Эрбол. Сен элдин жигити экенсиң, молодец. Элдин ортосуна чыгыш, бул төбөсү көккө жеткен адам чыкпаса, ончомчо адам чыкпайт, айтып коеюн. Баракелде. Төшү менен көктү тиреген, төбөсү менен бир адам чыгат берген. Молодецсиң, Эрбол, сага. Бул ар бир оюндан бир жеңүү, бир жеңилүүчү болот. Будан эч капа болуштун кереги жок. Асылбек менен Нурбек балбандын кармашы дагы деле аягына чыга элек, мына ортого жылдырып атат калыс. Бул берки турган Асылбек балбан ушул Төрөгелди Балтагул айыл өкмөтүнүн балбаны, местный балбан. Наркы Аксылык Эрбол балбан. Молодецсиңер, балбандар. Асылбек Болот тайды алып келип атат, туугандар. Койду алып келгиле, койду тезирээк. Эрболдун коюн алып келгиле. Асылбек балбан Кош Теректен болот, минген аты да Кош Теректик Улан балбандын аты экен. Абыш, койду алып келгиле, укам. Шавкат балбан, Кылыч балбандын баласы Шавкат балбан канакей? Шавкат. Койду алып кел тез. Кичине сабыр кылып турабыз, мына кой келип атат. Мынакей, тай келди. Кой менен тайды бир тапшырабыз, капа болбой тургула. Экөөнү. Торпок менен серкени эми нерге алып келип коелу, Шавкат. Тездеткиле, тездеткиле, тездеткиле. Торпок менен кармаш серкени алып келип даяр кылгыла нерге элдин алдына, эл көрсүн. Болду, эсеп азыр судья өзү чечип, өзү алып келет, Кудай кааласа. Мынакей. Мына өтө катуу кармаш болуп атат, мына балбандар. Кармашкыла, кармашкыла, балбандар. Замир, бул кое берди. Замир, эмне болду? Так, калыстын алдына келебиз. Калыс чакырып атат. Болду, Рыскул аке, бүттүбү? Токтоп тургула, ой. Судьяга ушу микрофонду бергиле, судья бир өзүнүн калыстыгын айтып койсун. Азыр угабыз, азыр кандай чечим чыгарат калыс. Энди экөө тең атактуу палбан балдар экен, экөө дос болуп жүрсүн эми, бири бирин жыкканда эмне көрдүңөр эми, калыс. Жакшы ойноп бердиңер, элге оюн кылып бердиңер, рахмат силерге. Кем болбой койгула. Тең чыктыбы ошондо, Рыскул аке? Тең чыктыбы? Тең чыкты. Баракелде. Ошо балага бере бериңиздер, конок экен. А, машалла, жигит экенсиң. Сөз жок. Акылбек. Мынакей. Акылбек, сен мындай кыл. Жигит Сен эмне деп экенсиң. чечим чыгардың өзүң? Сен атактуу палбансың, укам. Сен эл аралаган палбансың. Конокту сыйлай билген палбансың сен. Бердиңби? Нурбек. Баракелде. Мынакей, кара. Мына сага. Мынакей, экөөңөр тең чыктыңар, а, мынакей. Бул жыгышпагандан тең. Бул Акылбектин саңа болгон сыйы, палбандык урматты палбан. Машалла. Ат арытып, бел ашып келдиң сен, Нурбек. Мынакей, торпокту саңа берип атат. Ушул Акылбекти ham Жалал-Абадка барганда бир ассалам алейкум деп бир салам кылып коесуң. А, укам? Баракелде. Акылбек, кел бери, Акылбек. Мына Айкөлдүк. Кел, укам. Мына. Сен мынакей ата уулусуң. Сенин атаң эреңишке чыгып жүргөн Акылбек. Сен атанын жолун жолдогон палбан экенсиң, мынакей. Баракелде. Мынакей, ушу Кел бери. Кел. Мынакей. Байгеден эч ким байыган эмес. Тайды бергиле. Сый Токтоп тур. Нурбекке, Урду. Нурбекке торпокту бергиле. Бай. Акылбекке серкени бергиле. Акылбек, мынакей Алабуканын сыйын сен мына Кудай кааласа ортодо көрсөтүп койдуң, укам. Сыйды сага окшогон палбандар кылат. Сага окшогон эл аралаган, элди журтту көргөн бала кылат. Акылбекке серкени бергиле. Торпокту Нурбекке алып келип бергиле. Болду, эсеп. Палбандар молодецсиңер. Рыскул аке, эки палбанга ham омин, оматын берсин. Үй бүлөсүнө дайым тынччылык болсун ушу эки палбандан. Омин, Аллаху акбар. Омин. Асылбек палбан гана келдиңби? Асылбек палбан, тайды ал. Эрбол. Рыскул аке, ушул эки палбанга ham дуа кылың, аке. Эрбол менен Асылбек эрагын. Ушул эки палбандын дайым үйүндө тойлор болсун, тынччылык болсун, ата энеси менен дайыма аман, жакындар менен аман болсун. Омин, Аллаху акбар. Омин. Болду, палбандарга рахмат. Алла ыраазы болсун ушу палбандарга. Нурбек, тайды торпокту жетелеп, укам. Молодецсиң, Нурбек. Бир элден бир элге келип конок болуштун өзү чоң урмат. Не тарткыла, э? Ошентип, достор, 12-ге. Ончо мынча Ереңиш кеткен аягына чыкты. Калада кечеге кеткен Азыр кемчиликтер улак башталат, Бүгүн жигиттер. турлайбыз. Бүгүн болот, кийинки тойлордо турлайбыз. Көч бара бара түзөлөт, Кудай кааласа, туугандар. Бир күндө эч нерсе.